Жекше мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы же. Мына алдыдагы парламенттик шайлоого катышайын деп чечкен экенсиз. Өзүңүз болсо партиялык тизме менен эмес, Жет Өгүз Тоң райондорун бириктирген номер 34 бир мандаттуу шайлоо округундан бара жатасыз. Албетте, бул жерде ат салышкан, мен дегендер дагы абдан көп. Анан эмне үчүн партиялык тизме менен эмес, эмне үчүн бир мандаттуу округду тандап алдыңыз? Партиялык тизмени тандабаган себеби көптөн көп себептери бар. Элдин көбү азыр партиялык системадан мындай айтканда тажап турат да, чарчап турат. Ушул 30 жыл тарых ичинде көптөгөн бийликтер ошол партиялык тизмеден татыктуу кандидатын көрө албагандыктан көптөгөн ошо ыңкылаптар болуп келди да. Мында Садыр Нуркожоевич биздин өлкө башчыбыз ошого эрки жетип, ошо шайлоо системасын өзгөрттү. Бул жаңы шайлоо системасын азыр эл дагы мындай толук сүңгүп ичине кире албай атат да. Баягы эле эскилер келатат, баягы эле коррупционерлер келатат, баягы эле көпөстөр келатат, түшүнүк болуп атат да. Муну биз жакшы элге түшүндүрүп ачыш керек болуп атабыз. Партия болгондо партиянын ичинен дагы татыктуу кандидатты ичинен шайлайбыз деген түшүнүктү биз жеткизе албай атабыз да. Кыска убакыт болуп калды. Ошондо дагы партияны тандайбыз, партиянын ичинен дагы ошол татыктуу талапкерди шайлайбыз деген түшүнүктү биз мындай айтканда кыска убакыт болуп калды да, чындаганда. Анан анда мандат болгондо биз айтып келчүбүз, ар бир региондон депутаттар келбей калып атат, партиянын шары менен тиги Асаны да Үсөнү да келип атат. Ошол жерден биз өзүбүздүн уулубуз келбей калып атат дегенден ушул системаны өзгөрткөнгө жакшы бир саясий эрк болду. Ошо бир мандаттуу ар бир округтан ушул элдер, карапайым эл каалаган кандидаты келсин деген талаптар болот да элде. Ошол себептен ошол бир мандат округтан ат салышып, өзүбүздү сынайлы деп чечтик. Сиз буга чейин дагы ушундай парламенттик шайлоого катышууга аракет кылып, ойлонуп көрдүңүз беле же бул ирет гана ушундай чечимди кабыл алдыңызбы? Чынын айтканда, биздин конституцияда, мурунку конституцияда 21 жашка толгон кыргыздын жараны жогорку кеңешке депутат болуп шайланууга болот деп жазылып турбайбы баш мыйзамдачы. Ошол себептен биз генерал Бону самооган солдат, бул солдат эмес деп айтат го, бул ушундай макал бар. Анан биз окууну бүткөндөн кийин, университет окугандан кийин, ошо бала кезибизден ошо биздин мурунку саясатчылар көрүп, ошо өлкөнүн өнүгүшүнө канткенде салым кошом деп кыялданып келчүбүз. Албетте бизде болгон. Бул мен азыр 36 жаштамын. Буга чейин ойлор болуп келген, бирок ал убакта кандай болгон? Жаштарды саясатчылар өзүнүн кызыкчылыгына колдонуп келген да. Алдаса болот жаш башты деп көптөгөн биздин агаларыбыз, эжелерибиз ушу жаштардын өзүнүн энергиясын, өзүнүн кызыкчылыгына колдонуп, ушул жаштар мындай айтканда ошол чоң карт саясатчылардын мындай айтканда урманды болуп келген да. Куралы болуп келген да мындай айтканда. Анан эми мен ойлойм, ушул жолкусунда элдин аң сезими өстү деп ойлойм да. Азыр эми жаштар деп атат, бирок мен жеке эле жаштар дегенден алысмын. Тажрыйбалуу, таза кадрлар бар. Ошол агаларыбыз бар, эжелерибиз бар. Ошолордун жакшы жагын алып, жакшы тажрыйбаларын алып, ошол улуу муунду жакшы жагын алып эшитсек, биз албетте жакшы кадр болуп өсөбүз деген үмүтүм бар да. Ал эми ушул бир мандаттуу шайлоо округунан бараткандан кийин сизди ким каржылап атат, каржы булагын каяктан таап атасыз деген дагы суроо жаралбай койбойт. Анткени же жөн эле баягы Жылаңач баатыр болуп баратасызбы? Албетте бул суроолор элдин көзөмөлүндө десем болот. Биз буга чейин чоң ишкерлик кылган эмеспиз, бирок биз ушул Кыргызстандагы ушул казынанын көптөн бир пайызын түзүп келген Кумтөр ишканасында, ушу көлдө жайгашкан Кумтөр ишканасында, ошол Кумтөр ишканасында 10 жыл эмгектендик. Студенттик күндөрүм эсептегенде айткан 10 жылдан ашып кетти да. Анан кесибиңизге байланыштуу иштедиңиз да? Кесибибизге байланыштуу иштедик. Анан эми көбүнө маалым, Кумтордун айлык маянасы жакшы болчу. Биз 10 жыл иштегенде өз каалообуз менен кеттик. Ошо биз кетип атканда дагы ошол отдел кадров аябай мындай сурады да. Иним, сен ойлонуп калып атасыңбы? Кумтордун тузу оор болот. Эртең өкүнүп калбайсыңбы? Көптөгөн адамдар кетип, кайра бир
Кумтөргө келиштин көп айламалын издеп келет, өкүнүп келишет. Бирок ошол жолу сен баспа, ойлонуп туруп кадам кыл. Же балким сага бир эргүү берели, отуз береликпи, андан кийин ойлонуп көрөсүң балким деп ушундай аябай суранды да. Анан биз ошого эркибиз жетти. Биз ойлойбуз, Кумтөрдөн кетсе да, жараткан Кудай Таала ар бир адамга өзүнүн ырыскысын берет. Кумтөрдөн береби, же башка ишкерликтен береби. Ошол себептен биз бир гана Кудайга таянганбыз. Ошол иштеп жүргөн убактарда өзүбүздүн кичимекенибизге ошо Жаргалчак айылына машина жууган, майын алмаштырган, ошо машина оңдогон жайларды ачканбыз. Желимдөө ушул. Анан бара-бара жүрүп, азыр строй материал, хоз товар саткан машина ушул магазин ачканбыз. Эң негизи ошол жактан биз каржыланабыз да. Башкача айтканда, сиз мындай ишкерчиликке аракет кылган экенсиз да, жашооңузда. Мындай кеп бар да, биз көлдө көп бар. Кумтөрдө иштеген адам сөзсүз айылдан 2 этаж үй салыш керек, Бишкектен квартира алыш керек, анан бир жип неш керек да. Анан менде андай болгон жок. Биз ошол 2 этаж үй салган күндө дагы биз ошол 1-чи этажында дагы үй бүлөсүн жашасак дагы 2-чи, 3-чү этажын мындай айтканда көлдүн жээгинде жашагандыктан мындай коттедж кылып, мындай айтканда конокторду кабыл алып, аз болсо да семейный мындай айтканда үй бүлөлүк бюджетке дагы пайдап келе тургандагыдай, айыл өкмөткө дагы биз патент алабыз да, себеби. Анан айылдын мындай айтканда көп эле азыр жайкы, кышкы, күзгү ушул түшүмдөрдү күтөбүз, бирок аба ырайына жараша ар кандай үйшүк жүрүп кетет. Бирок ошондо мындай каржы булактары, мындай кошумча каржы булактарын туризм өстүрүш керек болуп атпайбызбы? Каржы булактарын үй бүлөлүк бюджетке, мындай айткан каржы булактарын табуу максатында ошол ойлойбуз да. Себеби көл болгондон кийин биздин жаратылышыбыз, ошол себептен үйдү салып атканда дагы бир жакшы проектсин чийип, хозпостройкасын ошого жараша кылып, анан мына биздин Күнгөйдө, Шолпон-Ата, Бостериде кандай мисалы үчүн азыр эс алуу жайлар ачылып атат. Алар бизге окшоп өрүк, алманы, картошканы күтпөйт. Алар болгону ошо сезонду күтөт. Ошол 2 ай аралыгында үйдүн мындай айтканда каржы булактарын таап алышат. Мына сиз эми бул Жети Өгүз, Тоң райондорун боюнча бир мандаттуу шайлоо округунун аркылуу парламентке келейин деп турасыз. Бирок талапкерлердин саны дагы аябагандай көп, туурабы? Алардын ичинде мурунку депутаттар дагы бар парламенттин. Анан мындай сиздики алар менен алардыкынан ошол программаңыз, жасап аткан саясатыңыз эмнеси менен айырмаланган жатат? Негизи биз азыр биздин округтан жалпы 18 талапкер болуп атат. Конкуренция чоң экен да? Конкуренция чоң. Биздин таянганыбыз азыр биз чогуу иштеген досторубуз менен айыл-эли, ошо биз 2 жолу айылдык кеңештин депутаттыгына шайландык. Биздин коллегаларыбыз бар, биздин тарапташтарыбыз бар. Ошол биздин тарапташтарыбыз, ошол биздин Кумтөрдө иштеген досторубуз. Ушул жарышка аламанга чыгып биз утабыз деген ишеним бар, үмүт бар да. Биз ошол көптөгөн талапкерлерден айырмачылыгыбыз өтө көп да. Биздин себеби командабыз күчтүү биринчиден, экинчиден программабыз дагы жакшы. Анан биздин жаш курактыгыбыз дагы азыр эл каалап турган, эл суусап турган курактабыз деп ойлойбуз да. Жакшы программаны алып чыгып жатам деп жатасыз. Анда ушул өрөөндүн мындай топ 3 маселесин айтып берсеңиз, анан аларды чечүүнүн сиз кандай жолдорун сунуштаганы турасыз? Ысык көл областы мындай айтканда баардык климаттык шарттар жакшы. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу, биз депутат болуп атпайбыз айылдык кеңеште. Көптөгөн иштер жасай алдык. Ошол эле мисалы үчүн жергиликтүү бюджетти карап отурбастан биз ар кандай долбоорлорун иштеп, айылдын ошо таза суусунан баштап, ошол мечит, ФАП салдыруу боюнча, спортту колдоо боюнча, жарыктандыруу, таза суу маселеси, көптөгөн маселе чече алдык да. Анан ошо менен бирге биз азыр туризмди өнүктүрө албай атабыз да. Туризмди өнүктүрө албай атабыз. Буга бирден бир себептер
элдин мындай айтканда аң сезимде бир жакшы жеткизе албай атабыз да. Себеби деген ошол эле айтканда күнгөйдөгү элдердин мындай айтканда аң сезими бизден алда канча бир 10 жыл 20 жыл каста кетти десек болот да. Аларда кандай мындай айтканда обслуживание кылат, алар конокторду кандай тосот, кандай узатат, кандай жасалгаларды кылыш керек. Эми бизде толук шарт бар, толук шарт бар. Биз ошону өзүбүздүн мүмкүнчүлүктү пайдалана албай атабыз да. Эң биринчиден биз ойлойт элек, ушул туризм менен биз Кыргызстанды өнүктүрсөк болот деген түшүнүктү биз алып келе албай атабыз. Баягы эле микрокредит компаниялар ошол элдин айтканда элдин эсебинен эле байып келатат, а эл ошол кичинекей каржысын ошол кредитке байланып, мындай айткандачы, анан ошол кичинекей бир каржыны таба албай, анан мындай айтканда ички миграциядагы баары борборго үйүлүп атат, ошо менен тышка чыгып атышат. Ошол себептен бул бирден бир себеп туризмди өнүктүрүш керекпиз да. Бул маанилүүсү экен. Биз билгени бул ошол Жети Өгүз, Тоң райондорунда мына жол маселеси дагы кыйла жылдан бери мындай чоң түйшүктү жаратып келет. Бул болсо негизги стратегиялык жолдор менен бирге эле ошол ички жолдордун абалы да. Анан ал маселени сиз кандай чечүүнүн жолун сунуштайыр элеңиз? Бизге чейин мына мен 36 жашка чыгыптырмын. Эми ушул жылдар аралыгында бизде үмүт болгон жакшы, бирок жолго эмнегедир такыр көңүл бурулган эмес да. Ошо мына кумтордун оор техникалары канчадаган жүктөр менен ушул балыкчы Барскон жолунда каттап атты. Жолдун баары талкаланды да. Ушуга эмнегедир көңүл бурулган жок. Мисалы өкмөттүн деңгээлинде эмнеге көңүл бурулган жок. Эмне себептен азыр жаңы ошо өлкө башчыбыз келгени, Садыр Нуркожоевич келгени, ушул балыкчы Барскон жолу азыр башталып атат. Болгондо дагы мындай өтө мындай маани бере турган ошо өзү ата мекендик мындай айтканда биздин жол куруучу компаниялар келип иштеп атканда өтө сүйүндүрөт да. Өткөндө биз Көлдөн Келатовдагы ушул 4 полосалуу жолду көрүп өтө толкундандык да. Себеби биз жеңил машина менен билинбейт да. Зымырап кете беребиз, а бирок мына жүк тартып келаткан өзүбүз мисалы ишкерлик кылгандыктан бир 30 тонна менен жүк менен ошо көлгө келатканда биз сезебиз да. Акырын келебиз, жолдон машиналар сынат, дөңгөлөктөр жарылат. Анан эң көйгөйлүү маселе болчу жол. Эгер жол маселеси чечиле турган болсо, көптөгөн туризмге дагы биздин облустубуздун өнүгүшүнө дагы эң чоң да маани бере турган бул жол маселеси да. Сиз кантип сунуш кыласыз аны чечүүнүн жолун? Эми сунуш кылганда эң биринчиден коррупция менен күрөш жүрүп атпайбы? Эми биз депутаттар эми ал жолду биз сала албайбыз да, ал аткаруу бийлиги сала турган жумуш да. Эгер биз укук коргоо органдары ошол коррупция менен күрөшсө, казынабыз толсо, ошону аткаруу бийлиги иш аткара турган маселе да. Эң негизгиси ошол мыйзам чыгаруу, жакшы мыйзамдарды кабыл алып берсе, бюджетибиз толуп турса, ошол аткаруу бийлиги ошону ишке ашырат. Мына Кумтөрдө 10 чакты жыл иштедим деп белгилеп жатасыз, бирок дайыма ысык көлдүктөр өзгөчө ушул Жети Өгүз, Тоң районунун эли Кумтөрдүн үлүшүн биз сезбей атабыз. Биздин аймактын өнүгүшүнө, социалдык экономикалык абалына таасирин байкай элекпиз деген мындай нааразычылыктарын дайыма айтып келишти да. Анан бул маселе сиздин оюңуз боюнча кандай чечилиши керек? Ысык көл өнүктүрүү фонду бар да. Ысык көл областында ошол ыйгарым укуктуу өкүлүнүн астында ошол жетекчилигинде өнүктүрүү фонду бар. Буга чейинки губернаторлор, ал убакта губернатор эсептелчү да. Көбүнчө социалдык объектилер куруп келген да. Бала бакча дагы, мектептер салынып келген. Ошол убакта коррупциялык мындай схемалар аябай көп болгон да. Көптөгөн биздин чиновниктер эле ошол жакта мындай айтканда үйлүштөр, дойлаларга отуруп келген. Ар кандай ошол сот процесстери жүрүп 5-6 жылга чейин бул улана берген да. Подрядчиктер дагы ошо соттошуп эле анан мындай айтканда ошол объект бүтпөй калып, анан ошол себептен
мындай каржынын баары тең мындай айтканда талаага уча берген да. Мына Узар Газиевич көлдүн губернатору болуп турган окшошокта бул проект башталды. Жалаң эле социалдык мындай объектилерге акчаны корото бербестен биз жумуш орундары түзүш керекпиз. Каржы булактан алып келе турган бир ишкерликти баштайлы деп ошол убакта мында Аскат Акибаевичтин убагында башталган, андан кийин Узар Газиевич алды. Андан мына Балбак Зарлыгыч келип ушул мындай айтканда 2 жылдан бери бул көл калаасында жакшы проектлерди, долбоорлорду колдоп, ошол өндүрүш тармагына, ошол бизнеске азыр көңүл бурулуп атат да. Атайын бир комиссия бар. Ошол комиссия карап, жакшы долбоорлорду колдоп берип атат. Мурун болгондо соц объектилер курулчу дагы кайра ошол айылдык жергиликтүү бюджеттин мындай айтканда каржылоосуна муктаж болуп калчу да. Макул, сиз маселелер чечилип аткандыгын эле токтолуп атасыз, бирок андай болсо, бүгүнкү күндө ошол эле Жети Өгүз Тоң районунун көйгөйү жокпу? Көйгөй көп да. Мисалы үчүн азыр негизинен Кыргызстандын аймактары көбүнчө биз айылда тургандыктан айыл чарба менен мындай айтканда айыл чарбасын, мал чарбачылыгы, негизи эле балык чарбачылыгы бардык тараптан аксап атабыз да. Айыл чарба министрлигинде конкретно бир мындай айтканда бир кепилдик бере албайт да. Же кредиттерди бере албай атат, мында пайызы ылдый болгон кредиттер бере албай атат. Ар кандай мисалы үчүн жаратылыш кырсыктар болуп кетсе, ошону мамлекет тарабынан жардам бере албай атат. Четтен мисалы үчүн жакшы породистый малдардын уруктандырууну алып келип бере албай атат. Жакшы үйрөндөр менен камсыздап бере албай атат мисалы үчүн. Рецепт сиздики? Биздин оюбуз ушул айыл чарба министрлигинде ушул адистер жакшы иштеп, чын айтканда. Ошону айыл чарба министрлиги дагы өкмөттөн, бюджеттен каржы булагын сурап, ошону айтканда туура жеткирип, ошону элге мындай айтканда жакшы үйрөндөрдү жеткирүү, жанагындай жакшы уруктандыруу, жакшы мындай айтканда тоют маселесин, ошол эле жер мындай семирткич көп органикалык заттарды биз чыгара албай атпайбызбы? Баарын Казакстандан алып келип атабыз, Өзбекстандан алып келип атабыз. Ошолорду өзүбүздөн өндүрсөк деген бар да. Сөзсүз эле тыштан биз импорт кыла бербей, өзүдөн өндүрүш болсо, жумуш орунда камсыз болот эле, анан өзүбүздүн да муктаждыгы чечет элек да. Айтыңызчы, мына бийлик алмашканы 1 жыл болду, элдин жашоосу өзгөрдүбү? Эми 1 жылда эми аз убакыт да. Аз убакыт. Элдин жашоосу өзгөргөн жок, бирок элдин үмүтү, мындай айтканда жашоого болгон үмүтү жанданып атат да. Себеби мисалы кумтөр маселеси канча жылдан бери көтөрүлүп келген. Ошого азыркы өкмөт өлкө башчынын саясий эрки жетип, ошону мындай айтканда улутташтырабыз. Ошонун каржысы өзүбүздүн мамлекетибиздин пайдасына кетет, көп үлүштөрү кетет деп жылып атат. Көптөгөн мисалы жолдор салынып атат. Ошол эле бюджеттен салынып атат. Мына айтканы Каракол шаарынын ичиндеги жолдор мындай айтканда такыр мындай жол деп айтууга мүмкүн эмес эле да. Ошол эле балыкчы Барскон жолу дагы мен мына 36 жашка чыкканы мына жамап жыртыктар жамаган менен эле алек болуп келген да. Эми ушул салынып элдин үмүтү мындай айтканда азыр санасам өтө көп да. Үмүтү жакшы. Бирок мүмкүнчүлүк бериш керекпиз. Өтө эле сындай бербей, мындай күткөндү да билип, анан убакыт бериш керек деп ойлойм да. Колдош керекпиз. Айтыңызчы, парламентчи же тактап айтканда депутаттын негизги вазифасы бул мыйзам жазуу болуп эсептелет да. Көп учурда эл өкүлдөрү өзүнүн милдетин, баягы аткаруу бийлигинин милдетиндей сезип алышат, суу чыгарып бериш керек, көчөлөрүн оңдоп бериш керек, жарыктандырыш керек деген сыяктуу. Анан өкмөт жасаган жумушту мен жасадым деп дагы айткан учурлар жок эмес. Сиз мыйзам жазганга эркиңиз, дарыметиңиз жетеби? Эми азыр карапайым элде түшүнүк бар да. Депутат болсо эртең биздин бала бакча салынабы, андан тышкары кичинекей ишканалар ачылабы, биздин жолу салынабы деген түшүнүк бар да. Эми бул түшүнүктү биздин агаларыбыз, эжелерибиз 30 жылдан бери элдин аң сезимде куюп кошту да. Эми азыр биз ушул 5 жылдыкта биз кайрыйбыз деген жакшы үмүт болуш керек. Депутат жакшы мыйзам жазыш керек. Ошол бизде депутаттарда мындай контролла турган, көзөмөл кыла турган биздин компетенцияга кирет.
бизде эркен микрофон бар, ошол элдин үнүн ошол бийликке жеткирип, көңүл бурбай аткан аймактарга көңүл бурдуруп, биз мындай айтканда депутаттар эл менен, бийлик менен элдин ортосунда көпүрөбүз да. Ошону мындай айтканда, баягы кандай десек, чын жүрөгүнөн ошону элдин үнүн жеткизсек, анан өкмөттөн ошого мындай айтканда көңүл бурулуш керек да. Азыр эмне болуп атат? Буга чейинки депутаттардын баары тең саясий мындай айтканда оюндарына алек болуп келди да. Жеке өзүнүн бизнестерин коргоп келишти. Ар бир мыйзамдарды, мамлекет үчүн пайдалуу мыйзамдарды саботаж кылып, мындай айтканда биринчи окуудан кабылганса, экинчи окуудан кулатып салышып, ушу менен алек болуп келишти да, чындап. Жеке өзүңүз жөнүндө айтсаңыз, мыйзам жазасызбы? Мыйзам жазабыз. Кайсы мыйзамды же эмне жөнүндө мыйзамды сөзсүз биринчи иретте кабыл алыш керек? Мен депутат болуп калсам, мына ушул маселеге приоритет берем деп эсептейсиз? Биз азыр мына жергиликтүү өз алынча башкаруу деп азыр биздин депутаттар эми эң негизги көйгөй маселелер азыр мындай айтканда айылдан мисалы үчүн ааламга жол айылдан башталат деп сөз бар да. Ошол себептен азыр биз көп эле мисалы үчүн чиновниктер айтат го, макроэкономика, микроэкономика деп ушуну талкуулап отуруп, мындай айтканда аймактар өспөй калды, аймактар өнүкпөй калды. Эми аймактар өнүкпөй калгандан кийин биздин баары тең жакшы мындай күч бере турган биздин жарандарыбыз мындай 30-25 жаштан баштап 40 жашка чейинки биздин күч бере турган эр азаматтарыбыздын баары тең тышка агылып атса, а биз анан кантип биз мамлекетти көтөрөбүз? Эң биринчи азыр айткандай элди тышка агызбай, ошол тышка аккан элден канчалаган үй бүлөлөр бузулуп атат да. Балдар мисалы үчүн ата эне мээринен ажырап атат, кандай кырсыктар басып атат. Эң негизгиси жумуш ору менен камсыз керек да. Жумуш ору менен камсыз болгондо миграция болбосо, ата энесинин жанында балдар болсо, анан эң негизги байлык элде да. Эл болуп турса, анан элдин ичинде анан мындай айтканда жакшы мындай элде жакшы үмүт болсо, анан иштер жалат да. Азыр эми ушул аймактан 18 талапкер чыктык деп жатасыз. Албетте ар бири өзүн мен мыктымын деп эсептейт. Анан эл менен жолугушууларды уюштуруп жатсаңыз керек. Элдин маанайы кандай, сиздеги жеңүү мүмкүнчүлүгү, потенциал кандай бүгүн? Мындай айтканда эл жакшылары менен, он башылары менен кезиктик да. Анан отуруп сүйлөшүп отуруп, анан маселелерди айтат. Бул маселе болуш керек, тиги маселе болуш керек айтып атабыз. Анан аябай дуулашты да. Жаштар келаткан өтө сүйүндүрөт. Ушундай курч балдар келсе, элин жерин сүйгөн патриоттор келсе, улуумундан биз чын айтканда аябай чарчадык, аларга ишенбей калдык. Алар болгону өзүн кызыксын ойлойт деп айтышты. Бизде башка талапкерлердей болгон чоң каржыбыз жок. Биз мурункудагыдай баягы казан тулга берип, чака чайнек берип, биз добуш салтык абалга барбайбыз. Сиздер келечекти ойлосоңуздар, келечек муунду ойлосоңуздар, ушул бизге окшогон мындай айтканда сиз айтып атпайсызбы, Жеңалаш Батыр деп атпайсызбы? Ушундай адамдарга бериңиздер, мына кредит доверие менен ошону шайлап бериңиздер. Анан биз келечекти биз куралык. Өткөн муунга 30 жылдан бери налып келгенден эч пайда чыккан жок. Эми сиз жаш муундарга ишенимдерди арттырыңыздар, анан биз өзгөртөлү дедик. Биз ошентип тарадык, анан ушул 10 башталып алып барган биздин мындай айтканда агитаторубуз деп койсок болот. Үгүтөөчүбүз айтат да. Биздин уруулар сүйлөшүп айтты. Биз деген башка партиядагы сунуштап атат, акча сунуштап атат. Биз ошондой эле барат окшойбуз. Монча бербесеңиздер, бизден уруубузга мынча бербесеңиздер, анан биз тияка кетебиз деди да. Анан мен айттым, эми эл деген эл да. Элдин мындай айтканда 100% мындай бурулду айта албайм, бирок мурунку шайлоого караганда 30% элдин аң сезими өзгөрдү да. Бирок мурунку менен эле жашап келаткан элдер деле калың катмар дагы деле бар. Бул эмне себептен капчукту азыр талапкерлерге өтө ыңгайлуу да. Эми анын колунан кармап алыш, ошол айыл, ошол кандидаттын үгүттөөчүлөрү мындай айтканда сатпайт да. Сатпайт. Өтө мындай изилдеп мындай мамлекет тарабынан
катуу контроль болуп атат, бирок ошого деле карабай эле ушундай мындай сатып алуу иштери чынында эле болуп атат. Баягы чай берүүлөр, бат алуу деген көрүнүштөр дагы деле бар. Өкүнүчтүүсү ошол да. Өкүнүчтүү ошол. Эми бизге баягы өзүңүздүн үй бүлөңүз жөнүндө дагы айтып өтсөңүз, анткени сиз мындай үй бүлөлүк баалуулуктарды сактап, анан ошол эле өзүңүздүн балдарга дагы мындай элин жерин сүйүүгө тарбиялаган мыкты патриот жигит деп айтып калышат экен, айтып берсеңиз. Бизди атам тарбиялаган да, атанын тарбиясын көргөн балам. Мен бала кездеги бир айтып берейин бир окуяны. Атам ал убакта, мен ал убакта 6 жашым болуш керек, мектепке чейинки курагым болчу. Атамдын бир коллегасына бардык. Атам маданият кызматкери болчу. Анан коллегасына бардык, анан түн жарым болду бир саат бир 12-1 болсо керек. Ойноп отуруп ошол жактан бир карандашты, ручканы алып кетип калдым да. Сураган жокмун. Анан алып кетип калдык. Анан үйгө келдик. Үйгө келип анан жаталды аткан атам сурап калды. Ай балам, бул кайдан алдың деди. Мен тиги докумкунан алдым дедим. Докторбек омкунан алдым десем, сурадыңбы деди. Анан жок, сураган жокмун десем. А сен анда урдап алдың деди. Жок, урдаган жокмун дедим. А сен сурабай алганың, бул урдап алганың болот балам. Жүрүп апарып берели деди да. Анан эми түнкү саат 12-1 болчу. Кайра кийинип алып, анан бир 15-20 мүнөттүк бир жол болчу да. Ошол жака бардык. Анан атам кыйкырып эшикти кылатып, эшик ачты. Анан ошондо докуам айтты: "Ай аба, азыр эле кеттиңер эле. Тынччылык эмне болду?" Анан ай докуай, ушул уулум үйүңөн тиги урушканы көтөрүп кетти. Анан ушуну берели деди. Десе анан тиги докуам айтты: "Ай аба, бул деген жаш бала да" депчи. Жаш бала. Бул ойноп алып кетти да. Бул эмне өтө мында майны берип ушунчалык түн ортосунда алып келди деп. Кайрылды. Анан атам айтты: "Ай доку" депчи. Бул азыр бул ручкадан эчтеке болбойт. Азыр муну биз туура багыт көрсөтпөсөк, бул ручкадан эртең эмне болот? Эртең бир дагы бычак урдайт, анан дагы башка нерсени урдайт. А бул келечеги эмне болот? Деген эсимде калган да. Анан биз мен 5 буртуганмын, 5 буртуган улуусумун. Анан атам менен апам ушул атам бир тиги буфетке, сервантка конфет печенье коюп коет да. Анан биз балабыз да урдабай сурап, мындай сурабай эле мындай жеп коебуз да. Анан атам сурайт эле да апамдарчы: "Бул конфетти ким жеди?" Эми ошондо чоңоюп калдым, 3 буртуган элек. Анан үчөөбүз тең айтпайбыз да. Анан өзлөрү жатат. Анан бизде майкачан, анан тиги төшөгүн жана тургузуп коет да. "Кимиңер жедиңер, айткыла" деп. Анан үчөөбүз тең турабыз, бутубуз таалыйт, уйкубуз келет. Анан ыйлап, анан ушул иним мен жедим деп айтчу да. Ыйлапчы. Анан ошондо атам айтчу: "Ай балдарым" депчи, "отурлач" депчи. "Бул конфетти биз силер үчүн алдык да балдарым. Бул конфет силер үчүн алдык. Силер жейсин деп алдык. Муну эми силер сурап жегиле да. Бул биз конфеттен эчтеке болбойбуз, бирок муну алдабаш керек" депчи. Алдабаш керек, айтыш керек: "Мен жедим, мен жегим келди, сурап жейин" дедим. Ошол себептен бул силердин келечегиңер үчүн. Силер бирөөнүн акысына кирбегиле. Акысына кирсеңер, бул эч убакта жакшы нерсе алып келбейт" деп мен ошондой тарбия көргөм да. Мен эч убакта бирөөнүн акысын кирип, бирөөнү ыйлатып, бир ушундай жолго атаман биздин ушундай тарбия көргөн, ошол нерседен калыптанган да. Башкача айтканда, сиз ошол ата энеңиздин сизге берген тарбиясын сиз өзүңүздүн балдарга берип жатасыз да, туурабы? Ошондой. Айтсаң ошондой айтсак болот. Анан эми турмуш ар кандай да. Бүгүнкү күндө сиз баягы саясатка жаңы кадам таштап аткан адам катары сиз кимдерди өзүңүзгө мындай саясий жактан үлгү тутасыз? Ошол сиз ушул киши өтө саясатта уникалдуу, өзүнүн принцибин, жүзүн сактап калды дегендер барбы, жокпу? Эми саясатта дос күтүү мүмкүн эмес болгону бияктан саясий кызыкчылыктарды айтылып келет. Бирок мен андай деп ойлобойм. Саясатчы ушул өзүнүн саясий ишмердүүлүгүндө көптөгөн өзүнө кадыр барк чогултуп, көптөгөн өзүнө команда топтоп, ушул өзүнүн адамгерчилиги менен, өзүнүн ишмердүүлүгү менен, иштермандыгы менен, мындай айтканда өзүн көрсөткөн, мындай айтканда үлгү катары ала турган абаларыбыз, эжелерибиз көп.
баарын тең мындай айтканда жаман атоого болбойт. Мен ошолордун бири мындай өзүм мындай айтканда туура көз карашым, саясий жактан, адамгерчилик жактан, чечкиндүүлүгү, ачыктуулугу, жөнөкөйлүгү менен мен ошол Бишкек шаарынын аппарат башчысы болгон, мэрдин милдетин аткаруучу болгон, Ысык Көл областынын мындай айтканда ыйгарым укуктуу өкүлү болгон Балбак Зарлыкыч Төлөбаевди мен айта алам. Көп жылдар аралыгында ага ини катары мамилебиз бар. Ошол мындай айтканда баягы жаңы бийлик келгенде авам деген жакшы бир тренд пайда болбоду. Ошондой айтканда Балбак абам көптөгөн мага акыл насааттарын айтып келет. Эми соңунда сиз өзүңүздүн электоратка, шайлоочуларыңызга кандай кайрылууңуз бар? Эми биздин кайрылуубуз мындай болот. Жалпы кыргызстандыктарга, баардык ошол аталарыбызга, апаларыбызга, инилерибизге, ошол эжелерибизге кайрылат элем. Өлкө бул бирөө эле да. Өлкө бул бирөө эле. Бул өлкөнү биз саясатчылар эмес, жалпы эл түндүк түштүк дебей, ошо урууларга бөлүнбөй, улуттарга бөлүнбөй, жашысы, карысы дебей, мамлекеттик ишмерлигинен баштап, жөнөкөй дыйканынан баштап, баарыбыз тең кызыктар болуш керекпиз. Аны биз өзүбүздүн жон терибиз менен сезип, жоопкерчилик баарыбызда, жеке эле саясатчыларда эмес, жалпы жарандарда мамлекеттин өнүгүүсү, тынчтыгы, бейпилдиги баардык жарандардын мындай айтканда ошол өлкөбүздү коргоп калуу, өлкөбүздө тынчтык болуусу, өлкөбүздүн өнүгүшү ушул жалпы жарандардын мындай айтканда жоопкерчилик десем болот да. Себеби ошол биздин жарандарыбыз ошол таза саясатчыларга өзүлөрүн ишенип, бир күнүмдүк бир каржыга муктаждыктарды чечпей, ошо келечегин үчүн жакшы бир үмүттөр менен, жакшы бир ой максаттар менен ошол жакшы татыктуу кандидаттарды шайлап алсак, бул ошондо баарыбыздын баягы Кудай алдында дагы, эл журттун алдында дагы бул мындай чоң аманат да. Анда бул рет ошол сиздеги изги тилек, жакшы үмүттүн баардыгы ишке ашышын каалайбыз.